Баардыгыңыздарга, урматтуу катталуучулар, Универсал Kg каналын көрүүчүлөр, мен бүгүн Таатанда Саада идиш аяк дүкөнүндөмүн. Бул жерде эң таза идиш аяктар сатылат. Сиздерге тааныштырам бүгүн, келе кой. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер биздин магазинге. Бул сервиз неме болот, чистый фарфор, 102 предмет, 12,1 сом болот, 59 000 сом. Фарфор каяктыкы, китайскийби же? Фарфор Китай, оригиналдыкы өзү. Оригиналбы? Фарфордун родинасы Китай болот го. Анан чисто немелер азыр ушундайлар жуда келбей атат. Булар 38 500, 102 предмет, 12,1 сом болот булар дагы. Булар дагы 38 500, баасы бирдей, бирок модели башкача, фирмасы бир, 102 предмет, 12,1 сом болот. 12,1 сом. Ооба, булар неме болот, производствосу Дубай, дубайский фарфор. Булар дагы 102 предмет, 52 500. Булар эмнелер, салфеткаларбы, канчадан? Немелер, булар дасторкон, размери 160 220, 2500дөн. Ложкаларчы? Ложка, вилка неме болот, Германия болот, нержавейка, 36 предмет, 12ден, 3900 сом. Булар да дубайский фарфор, 9500дөн. Канча кружкасы менен? Алты неме болот, алты чашка болот, молочницасы, немелер да болот, под чашечки, тарелкалар да болот, молочница, сахарница болот ичинде да, 9500, дубайский фарфор. Булар 7900дөн, 12 чайник, 12 пиала, бир чайник болот немеде, комплектте. Булар да дубайский фарфор, качествосу өтө жакшы. Жакшы экен качествосу. Булар канчадан болот экен? Булар керамика, 350, 450дөн, мыналар 250дөн. Булар 290 окшойт. 290. Ал тарелкаларычы? Ооба, булар бирдей ошо. Бирдей эле баалары. Булар кандай, стеклянный идиштер? Булар бар жогу немелер, мыналар немеси, белорусский хрусталь булар. Канчадан булар? Кайсылар? Мына бир данасы. Бул бир данасы 1700дөн. Булар упаковкада канча болот? Упаковка же бирден эле келет. Сатылабы? Упаковкада бирден эле? Бирден келет, ооба. 1700 экен а булар баардыгы. Буларчы? Булар 3400дөн. 3400. 3400. Булар неме деп коет, богемское стекло деп коет. Комплектте алты штук, алты штук. Булар 3500дөн, 3900, 3500. Скидка дагы болот буларга. Скидка дагы барбы? Ооба. Могу канчадан экен? 2200 экен э? 2200, дубайский фарфор. Ушулар дагы азыр мыналар неме болуп атат, мода болуп атат ушудан. Мыналар упаковкада канчадан? Упаковкадан баардыгы бир немеде алты штуктан болот, эже. Алты штуктан канча болот? 3000? 3200, 3500, 2700. Булар богемское стекло, мыналар белорусский хрусталь. 3700, 3200 э мыналар алтыдан э. Фруктовница 2900. Мыналар дагы. Булар? Ошолор жаңы келди, эже, позолоченный. Булар 3200дөн. Азыр ушуларды подарокко көп алып атышат. Любой нерсе сууга кете берет, компотко, виного дагы кете берет. Сонун экен. Булар да богемский немелер, булар Дубайдан келет булар дагы. Бирден сатылат э? Бирден сатылат, штучно. Канча экен булар? 3500дөн. Булар да ушундай богемское стекло, аркасында тургандар белорусский хрусталь. Канчадан булар? Комплектте алты штук болот. 3900дөн Үч экен миң э? тогуз жүз комплектте алты. Булар 3000дөн экен. Бул жакта предметы интерьера бар, подсвечник, позолота. Азыр 2021де позолота мода болуп атат. Мыналар бар, бирөөсү 2800, комплектте свечки на батарейках болот. Катуураак сүйлөй бер э. Бирөөсү 1900дөн, тоже немеге, комплектке свечки на батарейках кирет. Ушундай. Булар да дубайский фарфор, слоновая кость. Азыр ушулар да 2021де мода болуп атат. Пиаласы комплектте алты штук, 2700 сом. Мыналар 2200дөн, 3600, 3000, 3800. Анан ушуларды неме кылып, экиден, төрттөн кылып тандап алып кетсе болот да. Немелер бар, чистый немелер, закаленное стекло, люминарк, Франция. Канчадан? Персон. Мыналар 7900, алты персондук. 9900, 6000 бир сомдук. Дюралекстер 5900, баардыгы оригинал, Франция. Буларды дагы аябай керектүү идиштер бар экен. Белорусский, хрусталевый вареницалар бар, фруктовницалар бар, салатницалар. Балардын. Ушуларга дагы, баларды, мыналарды 3000дөн, мыналар 2200, 1500, 1650, 1300дөн, 2700, мыналар 1000ден, мыналар 1200, мыналар 2300. Так, булар болсо, булардын баасы эмен коюлат ушундай. Мыналар 1200 экен э. Булар канча мына? Кайсылар? 4800 фруктовницалар. 800. Булар эмнелер? Ошондой сувенир, как ваза алып неме кылса болот, 1700дөн булар. 1700 э. Дасторкондор барбы? Дасторкондор калбай калды, эми келет. Немелер бар, постельное белье бар. Канча Турция ушулар? производствосу. Булар эки адамдык, ичинде төшөгү, постельное белье да в комплекте болот. 7900дөн булар. 7900 бар эле да э? Ооба, бар. Баардыгы 7900. 7900 бир адамдыктар, эки адамдык 7900, бир адамдыктар 6900дөн. Келиңиздер. 900. Мыналар канча экен? Булар бир чайник же комплектте неме болот, 12 правасы, 7900, дубайский фарфор. Чайнеги менен. Чайниги менен, качествосы. Так, бирөөсү 480 экен сахарница, а 590 экен пловница, 320, 320, бирөөсү 250 экен, комплектте алты штук дейт. Франция, люминар, 1290. Буларчы? Булар скидка болуп атат, 3500дөн сатып атканбыз, комплектте алты штук, белорусский хрусталь, 2500дөн. Азыр скидка болуп атабы? Скидка болуп атат. Конфетница канча? Булар 250дөн. Булчу? 850дөн. Кружкалар канча? Кружкалар 1900дөн. А буларчы? Булар 2200. 2200. Керамика э? Керамика, огнеупорный. Бунун немесине да свечка салып койсо болот, ысык кармап турат да чайник. Булар кандай? Булар российское стекло, 650дөн, комплектте алты штук болот. Булар эмнелер экен? Органайзер ушундай, ачыгы бар. А мыналар? Пульт салса болот, ключ салса болот, телефон Канчадан экен салса ушулар? болот. Буларга дагы неме болуп атат, 300дөн сатып атканбыз, по акции баа 200. А бул эмне экен? 1950 экен. 1950, алты неме болот, чашка болот, бир тарелка болот. Люминарк. Булар дагы айтып койсоңор, 4000. 4900, комплектте алты персондук булар эже. Неменин закаленное стекло дагы немеси 4900. Люминарка 1290дон, бир графин, алты неме стакан болот. Булар 1300дөн. Үчөөбү же бирөөсү? Үчөө 1300 э? Булар оригиналдар, не бьющийся, 350дөн бир штуку. Не бьющийся булар дагы, люминарк. Булар Мыналар? дубайский фарфор. Дубайский фарфор булар азыр каяка кетти азыр? Дубайский фарфор ар бир неме штуктап сатылат булар. Мына жерде ценниктер турат, көрсөңүз. Мына канчадан же мына комплект сатылабы? Комплект булар эже 27 500. 350, 430, 1500 чоңу. Алып кетишкен эже, эсептеп 12ден 24. 245 экен, 260. Булар дагы комплект ба? Штуктап сатылат. Азыр сепке ушинтип алып кетип атышат да, калган количествону калганча алып кетип, алтыдан, 12ден. Эгер баарын алсачы? Эгер баарын алса, примерно где то 30 000 болот. 30 000дей болобу э? Качествосу жакшы ушулардыкы. Чайнеги канча? Чайник 1200, немеси пиалалар бирөөсү 150дөн. Бирөөсү 150. Салатницалары 365тен экен э, 65. Мына пловницалары кантип? 1400, дубайский фарфор. 24 предмет болот, 27 500. 24төн, ооба, 24 тарелка, немеси төрт пиала болот, анан 24 кесе болот. 27 000. 500. 500 дедим э, 27 500. Доскалар канча? Доскалар булар российский доскалар, неме, антибактериальный. Жукасы 350дөн, калыны 450дөн. 450дөн. Чынылар канчадан экен, керамика? Бирөөсү 190. 190. Бул кружкалар канча? 180. 180. Анан ушундай для предметов интерьера гүлдөр бар. Булар готовый немелер, ручная работа, готовый гүлдөр, ваза гүл менен сатылат. Мыналар, например, 7900. Гүлдөрү бархат, качествосу өтө жакшы. Анан немелер бар, напольный гүлдөр бар. Мыналар 8900дөн, ваза гүлү менен, готовый уже, готовый дизайнда. Мына да ушундай гүлдөр бар, гелевый гүлдөр бар, тканевый гүлдөр, бархатный гүлдөр бар. Бул жакта дагы Булардын бар баасын дагы гелевый. айтып кетсеңиз. Мыналар 8900, мыналар 7900, мына 8900, 8,5дан, 6900дөр мыналар. 8,5, 6900. Бул жерде дагы бар экен. Булар да готовый гүлдөр, ручная работа. Неме, мыналар, мынанын баасы роза немеси, стеклянный гүл, суу куйса булар көрүнбөйт суу куйган. 2800. Мыналар 4400дөн, 2500, 2900, 4800дөн, 3800дөн. Анан мындай тигровый гүлдөр келиби бар, конусный вазада ушундайлар мода болуп атат. 1800, тюльпан 4900, 650дөн, 650дөн. Буларчы? Кайсылар? Булар кичинеси 2300, чоңу 3000ден. Ушул магазинге келип соода кылсаңыздар болот. Таатан соода.